Balık oluk Kırgız elindeki akırkı mezgilderde ele kalptanan ançılıklardın biri desek bolot. Bugünkü günde Kırgızistan'dağı köldördü, suusak tağıştarda balıklardın sanı keskin kıskarıp baratkandığı baykalat. Albette buğa arzan bağdağı Kıtay torları menen köp kölümdögü balıktardı karmagan brakonyerlerdin zalalı çoŋ. Jıldın may ayınan iyun ayına çeyinki uakıt balıktardın uruk çaşuu mezgili bolup sanalgandıktan mınday körünüştördü aldın aluu maksatında balık departamenti tarafından jıl sayın güçötülgön tartipte reyttere uyuşturulup turat. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз Кыргыз Республикасынын Жайыт мал чарба жана балык чарба департаментинин Токтогул районундагы кызматкерлери менен биргеликте браконьерлердин кызыкчылыгына бөгөт коюу максатында атайын уюштурулган иш-чараны баштоо алдында турабыз. Анткени жылдын дал ушул маалы, жылдын дал ушул айы балыктардын урук чачуу мезгили болуп саналат. Токтогул суусак тагычынын узундугу 65 километрди түзүп, жалпы 284,13 километр квадраттык аянтты камтыйт. Суусак тагычта жалпысынан 9 түр балык бар. 1977, 1978 жана 1982 жылдары форель гегаркуни, сазан, карп, сибирский ойстер жана башка балыктар суусак тагычка салынган. Адистердин айтымына таянсак, балыктардын ар бир түрү жыл өткөн сайын азайгандын гана ичинде. Буга бир жагынан мыйзамсыз балык уулоо түрткү болсо, экинчи тарабынан суу астында калган Кытай торлору себепчи. Мына өзүңүздөр көргөндөй, бул торлорду азыр жыйнап жаткан учурубуз. Бирок браконьерлер эгер ушундай рейдтик иш-чараларды алдын ала билип калса, дал ушундай торлорду балык менен кошо көлгө чөктүрүбөйт. Жана бул чөгүп кеткен торлор көп убакытка чейин чирбейт экен. Ал бул чирбегенден улам балыктардын баардыгы илинип жаратылышка чоң зыян келет экен. Айта кетсек, Кытай Эл Республикасынан келген торлордун 1 метри болгону 2 сом гана турат. Буга өкмөт тарабынан тыюу салынганы менен мыйзамсыз балык уулагандар синтетика торлорду арзыбаган акчага сатып алып, аңчылыктарын улантышууда. Кытай Эл Республикасынан чыгарылган монофильный сеттер салынган сеткаларды салганга өкмөт тарабынан мурдаттан тыюу салынгандыктан аларды биз жыйнап алуу, если ошол жерде эгерде балык кармаган браконьерлер кармалып калса, аларга биз тийиштүү документтерди түзүп кылмыш козгоо үчүн тийиштүү органдарга өткөрүп беребиз. Алар тергөө маалдан жүргүзүп сотту карап жөнөтүшөт. Кытайдан келген торлор боюнча Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 149-чу беренесинин 2-чи бөлүмүндө таасын көрсөтүлгөн. Мындан тышкары браконьерчиликке каршы кылмыш жаза кодексинде жана административдик кодексте атайын беренелер бар. Балыкты жана суу жаныбарларын мыйзамсыз уулоо. Балыкты жана суу жаныбарларын мыйзамсыз уулаганда эгерде бул жосун ири зыян келтирсе, өзү жүргөн транспорттук сүзүүчү каражаттарды, жардыргыч жана химиялык заттарды, электр тогун же аларды кырып жок кылуучу башка ыкмаларды колдонуу менен жасалса, урук таштаган жерлерде же ага бараткан миграциялык жолдордо жасалса, эсептик көрсөткүчтүн 2000-ден 5000ге чейинки өлчөмдөгү айып же 3 жылга чейинки мөөнөткө түзөтүү иштери же 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө эркинен ажыратуу менен жазаланат. Бизди негиз кыла турган максаттарыбыздын бири болуп, Кыргыз Республикасынын аймагында жайгашкан баардык бөлмөлөрдө суу сактагычтарга жана өзөндөргө балыктардын азыктарын, балыктарды кайтаруу эсептелип. Өзүңүздөр байкагандай биздин жарандар мыйзамсыз балык кармоодо көбүнчө турмуштун начардыгы, элдердин жумуш менен камсыз болгону себеп болушат. Бирок ошондой учурда кээ жарандар муну бизнес ыкмасына да айландырып алгандар бар. Бул бизнес ыкмасына айландырып алган биздин жарандар албетте бизди өтө өкүндүрөт. Мындай адамдарга биз кескин түрдө алардын кызыкчылыктарына бөгөт коюу максатында кескин түрдө мыйзам чегинде чараларды көрүп келебиз. Былтыркы жылдын 5 ай ичинде түштүк жана түндүк бөлүм тарабына жүргүзүлгөн рейдтердин жыйынтыгында 3,5 миң километр чарчы узундуктагы Кытай өлкөсүнөн алып келген торлорду жыйнаган болсок, быйылкы жылдын 5 айынын жыйынтыгы менен 4,5 миң километр чарчы узундукка туура келген Кытай өлкөсүнөн алып келинген торлорду жыйнаганга туура келди. Көпчүлүк балык уулаган жарандар балыкты киреше булага катары кармашса, алардын ичинен айрымдары турмуштук муктаждыгынын негизинде кармашат. Башкача айтканда, балык кармап күнүмдүк тиричилигин өткөрөт.
Мынау токтогул суу сактагычынын түндүк тарабында жайгашкан, тактап айтканда Кара суу айыл аймагынан 4 чакырым алыстыкта жайгашкан Руслан Байкебиздин үй бүлөсү менен жана турак жайы менен таанышмакчыбыз. Руслан Байкебиз 15 жылдан бери ушул жерде балык уулоо менен күн кечирип келет. Жана анын бүгүнкү күндөгү жашоосу, жашоо тиричилиги кандай өтүп жаткандыгы менен таанышмакчыбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ден соолугуңуздар кандай? Ден соолук, ошом стараемся не болеть деген сөз да, мындай чын айткандай. Жашоо нормалдуу, нормалдуу. Анткени ден соолук болсо, ишеп атабыз, секин-секин ишеп атабыз. Буга чейин эмне иштедиңиз? Сүрөт тартып жүргөнбүз. Фото, кооператив бар. Биз билгенден 15 жыл болгон. Да. Азыр бери балык менен жашап атабыз. Балык менен жашап. Балык кармайбыз, сатабыз, ошо нан пан алабыз. Bu kolunuzda kaçı? Bu da Kiev, 2 Kiev. Ruslan Gaynidinov, bugünkü günde 68 yaşta, 1976 yılından başlayıp sürat tartu menen alektenip, 1988 yılı Atayın sürat kooperatifini negizdegen. 76 yılından sürat tartu jürdüm be, 76 yılından. Kaçıncı yılda sen tarttınızdır? O için buna 88 kooperatif açtık, 90'ı işlep jürgöz. Mera hazır mera kağızlarınızı körsetem, bumagalardan. Печат көрсөтөм мен азыр мына. Өзүңүздөр күбө болгондой Руслан агабыздын турмушу бүгүнкү күндө бир гана балык уулоо менен өтөт. Ал кыштын суугунда да, жайдын ысыгында да темир кайыгы менен суу үстүндө. Рейдтин жүрүшүндө браконьерлер кармалган жок. Мүмкүн алар рейд тууралуу маалыматты алдын ала билген чыгар. Балким чындап эле балыкка аңчылык кылгандардын саны азайгандыр. Бул жагы күмөн ой туудурат. Кызматкерлер суу сактагычтагы бардык торлорду чогултту жана жээки алып чыгып өрттөштү. Дал ушундай эле иш-чара Талас облусундагы Киров суу сактагычында өткөрүлдү. Бул жактагы рейдтин алгачкы кадамдары эле кайырмак кармаган жарандарга түшүндүрүү иштери менен башталды. 1-чи майдан 1-чи июнга чейин азыр мондай удочка менен да барып немеге салганга болбойт. Ошондо 1-чи июнга чейин болбойт. 1-чи июнга чейин. 1-чи июндан кийин да эгер сала турган болсо, атайын уруксат кагазы болуш керек. Бул балыктын аталышы чехонь, кыргызча ити балык деп да атап жүрүшөт. Булар карп, сазан жана башка балыктардын икраларын жейт. Ошол себептен атайын балыкчылар тобу түзүлүп кармалып жатат. Мына күндүн жылыганына байланыштуу карп, сазан балыктары азыр икра чыдап, өзүнөн өзү багы көйшүн моногундай сорну балыктар чекөйүн бар. Бизде дагы кыргыздар айтканда ити балык деп коет, карас деп коет. Ошолор алардын икрасын икрадай жеп, личинкасы личинкадай жеп өзүнөн өзү өнүккөнгө мындай көбөйгөнгө абдан чоң тоскоолук кылат. Ошонун негизинде кунасы жок мындай сорный балык деп коет да ошолорду алып чыгып атат. Жайыт мал чарба жана балык чарба департаментинин башчысы балык өндүрүүдө маалыматтын жетишсиздиги, браконьерчилик жана балык өндүрүүдө адистердин аздыгы маселе жаратып жатат дейт. Көп маселелер бар да. Биринчиден биздин эл ошол балык чарбасын өстүрүүгө, балык чарбасын түзүүгө биз ошол кеңештерди, маалыматтардын аздыгы. Анан дагы бир эмне бул жана браконьерство деп коебуз да. Эми негизги балык чарбасын өнүктүрүү боюнча биз көп элдаралык уюмдар менен дагы иш жүргүзүп атабыз. Региондо дагы бир нече ассоциацияларды ачсак деген ушундай ушул эле ассоциацияны ачып анын биринчи башкаруу жагын колгон, экинчиден ошол маалымат жеткирүү. Дагы бизде бир көйгөй ошол балык жемин фермерлер ушул элдер көбүнчө балык жемин сырттан ташып келишип жатат. Эми Токтогул, Талас жана башка суу сактагыч көлдөрдө ушул сыяктуу рейдтер июнь айына чейин жүргүзүлүп, андан кийин да маал-маалы менен өтүп турат. Албетте, кайырмак кармап балык уулаганга кызыккандарга тыюу жок. Ал эми массалык түрдө тор жайып балыктарды кырып жаткандар мыйзам чегинде жооп бериши шарт. Өлкөнүн баалуулуктарын сактоо келечекке болгон кенен кадам.